Рафикжан Халмурзаев күзінде еккен сарымсақтарын чабуыны баштады. Мындан сырткары 30 сотықтай жеріне картошкада еккен. Азыр алары чығып қалды. ММГ-ге баланы продукциясын жақшы нарқта сатып алуыны көздеп жатады. Жаз араванға биыл жылдағыдан 15 күн ерте келген. Ушындын улам егіні чауыққа жарап қалды. Маушынтып чауыға гиріп қалды. Бұл жағына картошка еккен біз. Азыр ошолорду қарап, чауып, Учурда Араван районунда жазгы талаа иштери 80% аяктап калган. Район боюнча 7000 гектарга жакын дыйканчылыкка ылайыктуу суга жер бар. Май июнь айында жыйналган картошканын ордуна кайрадан жүгөрүү күн карамай кишет. Учурда дыйкандар өкмөттөн өндүргөн жашылчаларын жакшы наркта сатуу, экспортко чыгаруу жана арзан пайыздык насыя берүү боюнча колдоо күтөт. Бул өтө көп картошка экилдичи. Былтыр киреше орто болду десек болот. Андан мурунку 2 жыл катарынан чыгымга учурганбыз. Картошканын баасы түшүп кетип, актабай калган. Азырдагы мына жазгы талаа иштери башталып, кызуу жүрүп жаткан кез. Жергиликтүү бийликтин билдиришинче, былтыр Араванда 24 миң тонна картошка жыйналган. Бул аймакта жыл сайын бир жерден 2 түшүм алынат. Араван району былтыркы жылы 3 миллиард сомдук айыл чарба продукцияларын өндүргөн. Анын ичинен 30 миң тонна дан эгиндери, 24 тонна картошка, 40 тоннадан ашууну жашылча жемиштери болгон. Тилекке каршы өндүрүш жергиликтүү базарларда сатылуу менен гана чектелип жатат. Быйылкы жылы былтыркы 2017-ни 7 миллиардка чейин таратылган жеңилдетилген насыя. Быйыл дагы ошо 7 миллиардтан кем эмес 7 миллиардтан ашык жеңилдетилген насыялар берилле баштады бүгүнкү күндө. Жазгы талаа иштери эрте башталган аймактын дыйкандары менен жеринен жолукканы үчүн өкмөт башчы Араван районунда болду. Дыйкандар менен жолугушуп, алардын көйгөйлөрүн уккан соң тиешелүү кызматтарга тапшырма берип, коңшу Өзбекстанга да экспорт жандандарын билдирди. Өкмөт башчы Ошко болгон иш сапарынын алкагында Ош эл аралык аэропортунун жаңы тейлөө залынын ачылышына катышты. Заманбап тейлөө залы учуп келген жүргүнчүлөрдү сапаттуу тейлөө жана шарт түзүү максатында курулуп өткөрүлгөн. Аянты 2000 квадрат метрди түзөт. Курулуш үчүн аэропорттун бюджетинен 46 миллион сом сарпталып, 5 айда бүткөрүлгөн. Бул болсо эми эл аралык аэропорт болгондон кийин бул жерде азыр 4 рейс бир учуп келсе дагы ошого тейлегенге шартыбыз бар да. Аэропорттон соң өкмөт башчы менен жергиликтүү бийлик өкүлдөрү Ош шаарындагы токтогул эс алуу жайынын оңдоп түзөө иштери менен таанышып, таза жашоо акциясын Ош шаарында баштап ишембиликке катышты. Эске салсак, таза жашоо акциясы 1 марттан 31 мартка чейин уланат. Акция социалдык инфраструктураны шаар жана айылдардагы санитардык абалды жакшыртууга, көрктөндүрүүгө, өлкөнүн бүткүл аймагын жыйнап тазалоого багытталат. Айда Беделбек кызы Азам Бузуриков, Ынтымак.